Арваңыздар, кутмандуу куш вакытыңыздар менен, урматтуу кыргызстандыктар, сүйүктүү Бишкек шаарынын тургундары, бул ТВ1 Чекит КДЖ жана Бишкек каналы. Биз өзүбүздүн кечки кезегибизди баштайбыз. Түз эфирде мен кечтин кезекчиси Эркинбек Нурбаев. Бүгүн аптанын жума күнү, 20 ноябрь 2020 жыл. Дал ушул күнү бүткүл дүйнө балдар күнүн белгилегиле деп Бириккен Улуттар Уюму мындан көп жыл мурун, тагыраак айтканда 1954 жылында жалпы дүйнөгө рекомендация иретинде тапшырган экен. Ал эми биз эфирибизди адатта салт кайланган жакшынакай музыкалык чыгарма Юлия Рудская «Аппак сүйүү» менен баштайбыз. Бардык балдар ак сүйүүдөн жаралсын. Эфирибизди уланталы, кеттик.
Geçtin gezekçisi Erkin Nurbayev. Дал ошондой, урматтуу телегечилер, кечтин кезекчиси мен Эркин, биз болсо өзүбүздөн эфирибизди баштайлы. Сиздер билгендей, ТВ1 Чекит КЖ Бишкек каналы өз ишин жаңыдан баштады. Азыр сиздер бизди жалпы социалдык түйүндөрдө көрсөңүздөр болот. Бул Facebook, Одноклассники жана YouTube желелери. Бир аз сааттан кийин дал ушул көрсөтүүбүз кайрадан кайталоо аркылуу Бишкек каналында Başka şey etkinler Kırgızistan'ın bardık bulun burçuna gösterdi oturganda kalıp tüz efirden kaytalıdı efirden gösterdi öz teleden göre lastır. Anda mesela bizde tüz efir bulgan noktan biz şu canlı malıma teknolojilerin paydasını kullanıp sizlere öz yüzden tüz efirge belirli turçu sorular da kaçıl darek acını tester oşanı anıktap keteri bul 708-996-996 WhatsApp cana Telegram messengerlerine cönetsiniz bulun. Alımı biz bugünkü temamızda anıkta geçsek Kırgızistan жана анын жолу деп жалпылай белгилегенбиз. Мына ушул теманы отурлай биздин алгачкы мейманыбыз менен тааныштырып, кеп куралы, дидарлашалы, маектешели. Анда эмесе биздин алдыбызда коомдук ишмер, ишкер Кыргыз Концепт компаниясынын негиздөөчүсү Эмиль Умиталиев. Арбаңыз куттан кечиңиз менен. Арбаңыз, арбаңыз куттуктайм. Башында эле улсат берсеңиздер, кыргыз көрүүчүлөрдү, кыргыз тилдүү угуучулар көрүүчүлөрдү куттуктайм. Анткени кыргыз жеринде, кыргыз тилинде ушундай заманбап жаңы телеберүү уюштурганыңыз үчүн сиздерге рахмат. Ар бир кыргыз угуучу көрүүчү мындан утат деп үмүттөнөм. Рахмат агай. Эмиль Сатарович, кепти уланта турган болсок, мына быйылкы 2020 жыл жалпы адамзат үчүн, адамият үчүн чоң бир урунттуу жана бурулуш, бир тарыхый бурулушка ээ боло турган жылдардын бири болду десек жаңылышпайбыз, бул факт бойдон калууда. Анын катарында Кыргызстандагы ошол дүйнөлүк болуп аткан процесстерден, дүйнөлүк чоң соккулардан буйтап кете албай, айрым учурда ошол чоң жоготууларга дагы дуушар болдук. Андан кийинки мына саясий окуяларга дагы баарыбыз назар аударып, чоң бир мындай толкундоо менен бардыгына назар салып жатабыз. Анан ушул негизги темалардын контекстинде, эгер мүмкүн болсо кыскача, албетте мен түшүнөм, бул тема абдан терең, абдан сүйлөшө берсе казган сайын кызыктуу, бирок сиз үчүн эркиндик жана эгемендик булар эмне? Усаат берсеңиз, эркиндик эмнеден башталат? Эмиль Сатарович деп коммунисттик диктатура мезгилиндеги аталган статустан баш тартып, жөн эле Эмиль десеңиз болот. Же болбосо Эмиль агай дейсизби, же болбосо Эмиль мырза дейсизби, өз эркиңиз. Бирок баягы ошол иерархияны, вертикальды тааныткан, субординацияны тааныткан, дискриминация жараткан ушул Эмиль Сатаровичтен мен 30 жыл борду баш тартканыма, эң жаштардын баардыгына тең Эмиль деп эле атаңыз, сиз десеңиз мейлиңиз, бирок Эмиль деп эле атаңыз деп өтүнөм. Эркиндик жана эгемендик. Эгемендик. Эркиндик менен эгемендик төрөлгөндөн башталат. Төрөлгөндөн балага кандай мамиле кылабыз? Тоталитарлык режимдер эне атасына тапшырып берет, силер баланы тарбиялап бергиле деп. Эркиндикти эңсеген, эгемендүүлүккө умтулган эне аталар, коомчулук жана жамаат жана өлкө жана өлкө курган мамлекет алар кичинекей бала кезинен аны багындырууга умтулбайт. Тарбия аркылуу. Тарбия деген бул багындыруу, баш ийдирүү, баланы кабыл алуу кандай болбосун. Ошондо жанагы багуучу үйлөргө, оорканаларга, мусоркаларга ыргытылбайт экен балдар. Кабыл алуу. Колу жок болсо дагы толук эсинде эмес деген бала болсо дагы кабыл алуу. Эбегей таланттардын ээси болсо дагы. Өзгөчө. Түшүнүү, колдоо, кубаттоо тарбиянын ордуна. Эгерде тарбия эскиче жанагы тоталитардык режимден бизге коммунисттик диктатурадан мурас катары калган тарбия болсо, ал баланы режимге даяр кылып, солдат кылып, же болбосо фабрикасына, заводуна, же болбосо бийликке баш ийүүгө көндүрүп берген жолду көбүрөөк үйрөтүлгөнбүз. Ошон үчүн биз эркиндикке кичинекей чагыбыздан кеңири эркиндикти улам
kısıp, ulan türtüp, ulan oğuzun tıyıp, oyun burap turbay, balanın tabihi yolu menen özüşünü kengiri, düğününü açıp erişimiz gerek. Düğününü açıp erişimiz gerek, bir gana çektiği oluş gerek. Başka bir önün oşondo ile erkindigi baştalgan yerden çek. Kalgan çeki jok boluş gerek mına. Jer planetasında çeki jok. Бирок башка бирөөнүн эркиндиги башталган жерден башка бирөө жаныңызда болсо, алсыраак жакыныраак болсо, ортодон агишинин эркиндиги башталган жерден чек деп, эгерде биз бири-бирибизге ошондой мамиле кылсак, кичинекей чактан чоң чоңойгуча, анда биздин эркиндигибиз чексиз болот. Чексиз адамдын намысы дагы корголот, намысынын аркасынан ал жерин дагы, элин дагы коргогонго күчү жетет. Намыссыз адам, эркиндиги чектелген адам жерин да коргой албайт. Ага аралжы чечен бир профессору мактанып мага түшүндүрдү эле. Чечен балдарды эч качан урбайбыз дейт. Анан мен таң калып, чын эле кантип эле урбайсыз? Деп тактасам, ал айтат, кичинекейинде кол тийгизген бала, кол тийгизип койсоң бала жерин элин гана эмес, өзүн да коргой албай калат. Жалтак болуп калат деп. Ошон үчүн эмнеден башташ керек? Эч качан балага кол тийбегиз, кол тийгизбеш керек. Кичинекейинде чоңоюп келатканда, чоңойгондо эч кол тийгизбеш керек. Эгерде кол тийгизебиз десек, ал кучакты жайып гана, мээримдүүлүк менен бөлүшүп гана. Экинчи, баланы урушпаш керек. Бала менен келишимге келгенди үйрөнүш керек эне атасы. Жана ошондо ал бала башкаларды мажбурлабай, күчтөбөй, башкаларга зомбулук кылбай, өкүрүп бакырбай келишимге келгенди үйрөнүп өсүп чоңоет. Эң мыкты дипломат, соодагер болот келечекте. Жазалабаш керек. Эгерде артыкча бир ага бере турган парзың болсо, ошол бир кандайдыр бир сыйлыгыңды бербей койсоң, ошол эле жетиштүү. Жазалоонун кереги жок. Жана урушпаш керек. Жана урушпаш керек. Урушкандын ордуна ортак пикирге келишүү ыкмасын үйрөнгөн эне ата балага дагы ошол сабырдуулукту, акылмандуулукту жуктурат. Рахмат агай, мына биз сөздү эркин жана эгемендиктен баштадык элек. Сиз ошол сөздү баштап атканда алгач ошол режимдерден сөз баштап калдыңыз. Режим дегенде тоталитардык жана ага жанашы коммунисттик режим дедиңиз. Сиздин жаш кураңызды эске алганда, сиз өзүңүз канчада бир жашка чейин, божомол менен 30 жашка чейин дал ошол режимдин ичинде адамдын адамдык негизги өзөгү өсө турчу учурда ошо дал ошол режимде жашап өттүңүз. Андан кийинки сиздин мындай бир жолуңузду карап көрсөк, бир мындай ички трансформацияларды өткөрдүңүз. Жана ушул эркин жана эгемен Кыргызстанда өзүңүздүн негизги ишмердүүлүгүңүздү бизнес тармагына баштадыңыз. Мына ушул жаңылануу трансформация жолунда жана ушул күнгө дейре сиз Алена Тегерегиңизде өткөн режим сизди сиздей кылды эле, өткөн режимге бир мындай нааразычылык айтууда ички бир мындай негативдүү фон чыкпайбы, бул мындай нааразычылык кайдан, мунун түп тамыры эмнеден чыгып атат деген суроолор, аңыз кептер айланып жүрөбү сизде? Ооба. Ооба, кээ бирөө дайынсыз өмүр бою эле таарынып жүрөсүңбү деген бир политтехнологиялык атайын ушундай адамдын намысына тийип мындай өчүрүп коюу аракетинде ошондой сөздөрдү да айткандар болот, ошондой ыкмалар менен колдонушат. Маселе эмнеде? Мен аны унутуп эстебей деле коет элем, анчалык териштирбейт элем. Эгерде бүгүнкү күндө ошол эле тараза тандоо же ошондой репрессия мезгили, диктаторшип, авторитарлык режимдерди орнотобузбу, же болбосо эркиндик, эгемендүүлүк жолунда адамдардын ортосундагы сабырдуулук, мээримдүүлүк мамилесинин негизинде өнүгөбүзбү? Ушул тандоонун арачасында бүгүн турбасак, мен аны эстебей деле коет элем. Маселенин бардыгы бүгүн кайра регионалдык жана геосаясаттык күчтөрдүн кайсы бир агымы бизге дагы келип, бизди да каптап, бизди да басып калган турат. Бүгүн кайра диктаторлук күчтөр ойгонуп, ошол эле илгери Сталин мезгилинде миллиондогон адамдар атылып атса, ошол кездеги саясат, ошол кездеги идеология, ошол кездеги күчтүн үстөмдүгү бүгүн дагы орнотулгусу келип турат.
ошого каршылык көрсөтүш үчүн, ошого көзүбүз ачык болушу үчүн, ошону тунук менен түшүнүп, андан арылып, ар бир адамдын өмүрү артык болбосо, андан артык бакыт таалай адамдар, жамааттар өлкө үчүн боло албайт деген нерсеге келиш үчүн ошол каталарды, ошол кемчиликтерди, ошол адамга кылган кылмыштарды ачып көрсөтүш керек болуп атат да. Эгер де ал маселе чечилип калып, биз андан алыстап кеткен болсок, аны музейге калтырып коёт элек дагы, тарых мугалимдерине эле калтырып коёт элек. Бирок тилекке каршы каптап келатат кайра. Ошол каптап келип басып калбашы үчүн кайра ошол адамга каршы кылмыштар уланып көбөйүп кетпеши үчүн анын жүзүн ачыш керек болуп атат. Менде бир ичимден бир суроо чыгып атат да, бизде Кыргызстанда негизи эле жашоодо парадокстун орду бар. Жашоодо парадокстор көп болот. Анын катарында кече гана мына интернет желесин улам айлантып карап отурсам, Кыргызстандан Асель Сарбаева сыяктуу, Эркин Адылов сыяктуу дүйнөлүк компанияларда жана ошондой эле илимий чөйрөлөрдө өтө бир чоң зоолого ээ болгон укмуштуудай билимдин жана тажрыйбанын ээлери биздин эле кыргызстандык уул кыздарыбыз дүйнө жүзүндөгү аренада өзүн бекемдеп келатат. Аны менен катар Кыргызстанды дагы таңазалап келатат. Бирок ошол эле учурда бизде Кыргызстанда эл башына баягы аңыз кепке айланып калды албетте. Айтпай турган сөз эле чыгып кетти өзү эле деген сыяктуу. Мына Маяни жана сексалилардын мен азыр баягы жеке адам катары айткан жокмун, ушул түшүнүккө айланып калды. Ошолордун башкаруусуна дуушар болуп атабыз да. Ушундай бир мындай чоң ажырымдын негизи эмнеде? Бул парадокспу? Парадокс эмес. Бул дүйнөдө ак менен каранын, жаңы менен эскинин күрөшүүсү эч качан токтогон эмес. Кылымдан кылымга ак менен кара, жаңы менен эски күрөшүп келген келатат. Бирок адамзатты көбөйтүп, адамдын санын көбөйтүп, адамдын өнүгүп туруусуна дем берген бул билим, илим жана өзгөчө ойлонгон адамдар, оптимист адамдар. Эми сиз айткан Сартбаева эжеңиз кайсы жерден таланты таанылды жана өнүктү жана ошол ийгиликке жеткизүүгө кайсы жерден шарт болду? Кайсы жерден? Ошол эң таланттуу деген жаштарыбыздын баардыгы демократиялык өлкөлөрдөн жаңы ийгиликтерин таанып келатышат. Мурда совет доорунда андай муунду өстүрө алган эмеспиз, анткени биздин темир тор чек арабыз бар болчу, биз ал демократиялык өлкөлөрдөн алыс болчубуз, чектелген болчубуз. Азыр ошол демократиялык өлкөлөрдөн билим алган жана өзүнүн талантын өнүктүргөндөр дүйнөгө дагы салымын кошуп таанылып, бизге дагы кандайдыр бир жугуп келатат, алардан жылуулук жана атыбызды, жерибизди дүйнөгө тааныткан эмгектери ачылып келатат, көбөйүп келатат. Бир четинен. Экинчи четинен, биринчи четинен ошол эле элдин уюткусу болгондор 1917 жылдан баштап мен төрөлгүчө 53 жылга чейин, мен 58 жылы төрөлдүм, 53 жылга чейин атылып келген. Кадимкидей айдалып, камалып, репрессия болуп, атылып, өлтүрүлүп келген. Андан кийинки муундар алданган. Муун болуп өсүп чоңойгон, багынган, коммунисттик идеологияга багындып, жагы советтик адам деп жарыяланган прожекттин, прожект деп сүйлөчү эмес, коммунисттик режимде программанын адамдары болуп алданып, мен аны ачык эле маңкурт деп да сүйлөйм. Анткени ата бабасын унуткан жана өзүнүн баалуулуктарын унуткан, бирок үстөмдүк кылган, коркутуп багындырып алган бийликтин сөзүн сүйлөп калгандар, алар маңкурт болбогондо ким? Ошентип, биринчиден биз элдин уюткусунан айрылганбыз, а экинчиден бүгүн биз эмнени түшүнүшүбүз керек? Кайсы шарт жанагы малды каяка жайыш керек дегендей, такыр жерге эмес, кичине бир чөп өңдүүсү бар жайыттарга айдаш керек да, же болбосо бирдемени эксең, бак тексең, аны өсө турган жерге эгиш керек, тигиш керек да, өспөй турган жерге эмес. Ошондой эле адам үчүн, адамдын өзүнө дагы башкаларга да пайда жарата турган шарттар кандайча түзүлөт экенин дүйнө жүзүндө кайсы жерлерде түзүлүптүр, кайсы жерлерде
жерден ошондой таланттар ачылып атат. Сартбаева эжеңизге окшогон талант кайсы жерден ачылат экен? Алардын шартынын артыкчылыгы эмне экен деп изденсек, анда барып туруп эле өнүккөн демократия жана парламентаризм болуп чыгат. Анан калган нерселердин бардыгы анын натыйжасы болуп чыгат. А биз болсо кайсы чөйрөдөбүз? Биринчиден ата-бабаларыбыз атылган чөйрөдөбүз. Экинчиден бизди тегеректеген авторитарлык режимдер алар өздөрүнүн элинин эң акылдуу акылдууларын жеринен же сүрүп чыгарат. Бүгүн атып салууга күчү жетпесе анда жок дегенде сүрүп чыгарат. Калгандарын коркутуп бийликке баш ийдирип кармап турушат. А бийликке баш ийдирип кармап турган жерден ал жерден талант өнүкпөйт. Рахмат агай, азыр бизде жарнама болуш керек. Биздин берүүбүздүн башка өнөктөшү имарат прогресс курулуш компаниясы. Компания өлкөдөгү 24 жылдык тажрыйбасы бар имарат групп курулуш холдингине кирет. Азыр имарат прогресс курулуп жаткан Алтын Булак, Лайф, Гранвиль, Астория үйлөрүнүн баарыбызды жаңы жашоочулары болуш үчүн чакырат. 31 декабрга чейин мыкты акция, алмалуу сезон деп аталат. Качканга жетишиңиз, жаңы батарея алып, iPhone 12 Pro, iPad Pro же MacBook белеги алыңыз. Кайсыл белекти алууну сиз өзүңүз тандайсыз. Азыр болсо жарнама, бир аздан кийин көрүшөбүз. Биз кайрадан түз эфирдебиз. Бизде конокто коомдук ишмер, ишкер Эмиль Үмүтәлиев. Биз буга чейин мына жалпы темабызды мамлекетибиздин жолу деп белгилегенбиз. Ал эми мен буга чейинки берген мына эмне үчүн Кыргызстанда ушунчалык акылдуу уул кыздарыбыз бар, биздин жарандарыбыз бар, бирок алар негедир Кыргызстандын сыртына жүрөт, көбүнесе кайсы мамлекеттерде жүрөт, мына ошол жагын талдагыла, ошол тамырынан издеп чыккыла, анан ошонун негизинде жыйынтык чыгаргыла деген оюбузду утурлай. Биз агай менен кайрадан эле мына сиз өзүңүз айтып калдыңыз, демократия же демокраси жана парламентаризм деп оозуңуздан ушул эки түшүнүк чыкты да. Анан кайрадан келип эле бүгүнкү окуялар ушул дал ушул теманын айланасында болуп атат. Жалпы коомчулук кызуу талкууланып жатат. Анан сиз көп жерден парламентаризмде, парламентаризм бүгүн чоң сыноого кабылып жатат. Аны коргогула жана орнотконго бар күчүңөрдү арнагыла деп айрым бир чөйрөлөрдө айтып жүрөсүз. Анан мунун негизи катары парламентаризм бар өлкөлөрдүн артыкчылыктарын дейбизби же мындай даана көзгө саяр көрсөткүчтөрүн айтып жүрөсүз да, бир канча пункттарын белгилеп. Ошолорду айтып кетсеңиз, эмне үчүн парламентаризм, эмнеге ал коргоого муктаж, эмнеге биринчиден күрөшүлүш? 1917 жылдан баштап, анан кийин баягы бизге үйрөтүлгөндөй кулакка тартылып тигүү дегендер, алар баардыгы тең өзүнө өзү жоопкерчилиги бар жана башкаларды ээрчитип багып жүргөн элдин башында тургандар кырылган, атылган, жок кылынган, сүрүлүп чыгарылган. Сүрүлүп чыкканда тиги тегерек айлана чөйрөбүздөгү Афганга дагы, Кытайга дагы, андан ары тиги Тибетке, Түркияга сүрүлгөндөр таанымал. Ошентип өзүнө өзү өзүнүн эркиндигин өзү коргогон жана башкаларга үлгү болгон, башкаларды бага жүргөндөр кырылып кеткен. Андан кийинкилер жалдырма болуп өсүп чоңойгон. Анткени мамлекет, мен билем, силер мага гана кызмат кыласыңар, өзүңөрчө мүлкүңөрдө болбош керек, жериңерде болбош керек жана жерге мүлккө тиешелүү ишкерлик оокат өзүңөрчө кылууга мүмкүн эмес, биз гана чечебиз деп жарыялаган. Менин эсимде бар, мен кичинекейимде ошо 60-жылдардын башында айылдарда баланча мисалы бир жылкыдан ашыкча ээ болбош керек эле. Мисалы бир уйдан ашыкча ээ болбош керек эле. Койлордун да саны чектелген болчу, бир 10 чактыбы эсимде жок азыр, бирок аз эле чектелген. Керек болсо тооктун дагы саны чектелген. Эми жерди айтпай эле коелу, жер чектелген сөзсүз түрдө. Анан кийин үйдүн дагы канчалык кең болуш керек экени чектелген болчу. Андан ашыкча аянтчасы, андан ашыкча 10 сантиметр болсо аны жазалачу. Сен 10 сантиметр ашыкча куруп коюп турсуң деп жазалап коюшчу. Ошентип ал кезде адам өзүнүн мүлкүнө ээ болбой жана ага тиешелүү эркиндиги демилгеси дагы жоюлуп калган. Мамлекет каяк айдаса
Oşaqa gana majbur bolçu iştep bergenge. Parlamentarizm degenim ne? Bul bayağı tabihi Kırgızka taandık bolgon özünün erkindigin kayırıp berüü. Ar bir adam köygöyün başkaları düşünüp cana köygöyü menin özünün köygöyüne kerekli nerseni je özü çeçüüsünü je bolsa başkalar menin birgeleşip çeçüügö umtulat. Ошол нерсени жалдырап өкмөттөн гана күтпөй, жалаң гана мамлекеттен гана үмтөтпөй, өкмөткө ишенбей, өзүнө ишенип, өзүнүн аракетинин аркасынан өзүн багып жана үйлөсүн багып жана жамаат менен биргеликте тынчылыкка жетиш, молчулукка жана жетишкендиктерге жашап кылымдан кылымга кыргыз келген, ошон үчүн кыргыз сакталган. 1917 жылга чейин. Андан кийин ошол эркиндигинен айрылган. Бүгүн кайрып бериш керек ошол эркиндигин. Ар бир адам өзүнүн көйгөйүн, өзү чечүүгө эркиндиги жана укугу болуш керек. Жана эгерде жамааттык кошулуп бир кызмат иштейт элек, дагы бир нерсени жакшыртат элек десек, чогуу чечимдерди кабыл алуу эркиндиги кайрылып бериш керек. Жана эгерде бирөөгө дайындаса biz şu kişiye dayındaylı, ben özümdün işimde özüm çeçem, Moğol göçödögü işleri üstü, özümüz birgeleşip çeçeviz. Abirok ayıldın köygöyün, ayıl hükmetine dayındayız dese, oşul ayıl hükmetin, hakimin, kalganlardın bağırdığın, ar bir adam özü şaylağıday, erkindigi ukuğu boluş gerek. Bugünkü günde oşul erkindiklerden bağırdığı tartılgan. Kaysı cerge varmasan, birlikte öyde öcaktan, borbordon gana dayında perişe. Бул ошол маңкурчулукка айландыруу жолдорунун бири болгон. Эгерде биз бүгүнкү күндө элге ошол эркиндигин ыйгарып кайрып берсек, эл өзү шайлаш керек. Бүт бийликтерин ылдыйтан өйдө өздөрү шайлаш керек. Жана шайлап атканда ошол шайлоонун калыстыгына, адилеттүүлүгүнө таза өтүп атканына ишенгидей болуш керек. Аны менен бирге элге каржысын дагы кайрып бериш керек. Бүгүнкү күндө ошол тоталитардык режимден калган, коммунисттик режимден калган жергиликтүү бийликке 12% салыктардын чогулткан көлөмү калтырылат экен. Калган 80% борборго топтолот экен. Анан кийин борборго жалдырап барышат экен. Жолдорго ошол жака жалдырап барып, анан бизге бюджеттен берип коюңуз деп партия кезекке туруп, анан тиги коррупцияга айланып, анан жалдырап башыйып, багынып, ошентип тиги тоталитардык режим орнотулат. Биз элге кайрып беришибиз керек. Жергиликтүү бийликке менин оюмча 70% топтолгон салыктардын көлөмүн калтырыш керек, 30% гана борборго бериш керек. Жетиштүү. Борбор анысы деле борбордон анысы деле уурдалып, желип, жана Lexus'тар, чоң тамдар, чоң байлыктардын баары борборго топтолуп аткан себеп ошондон. Жергиликтүү элге тапшырып бериш керек. Элдин көйгөйүн ойлогон киши элге бийликти да ыйгарып кайра кайтарып бериш керек. Элдин эркиндигин, элдин көйгөйүн жана элдин добушун кайтарып бериш керек элге. Жана элдин жергиликтүү окуттардан топтолгон салыктын көпчүлүгүн 70%га чейин кайрып бериш керек. Алардан тартып алганын токтотуп. Мына ошол парламентаризм деген. Ошондон башталат. Анан кийин парламентаризм деген бул эгерде ар бир шайлоочу, ар бир адам, ар бир жаран жана шайлоочулар өзүнүн ар бир аткаруучу бийлигин эң бийик деңгээлдеги бийликке чейин көзөмөлдөй алса. Мен берген салыктардан топтолгон акчаны кандай иштетип атасыңар? Корот урдуп атасыңарбы? Коротуп атасыңарбы? Же пайдалуу иштетип атасыңарбы деп ошого көзөмөл кыла алса, мына ошол парламентаризм. А эгерде акчасын тарттырып коюп эле жана Сталин мезгилинде жерин, малын, мүлкүн бүт баарын тарттырып койгондой эле тарттырып коюп эле анан күтүп качан мага бир кайсы бир кешикти кайсы бир кешик менен бөлүшүп коесуңар деп жалдырап күтүп отуруп калса, ал парламентаризм эмес. Ал ошо бүгүнкү күндөй авторитардык режимдердин күчөп турган мезгилинде ошондой болот. Баардык устенк багынып эле анан очередтерге кезекке туруп анан күтүп эле эркибиз да жок, намысыбыз да жок,
мүмкүнчүлүгү стагы өнүккөнгө мүмкүнчүлүк стагы чектелген болуп күтүп эле отуруп калабыз. Жок парламентаризм десек, анда парламентаризм ошол ар бир адам өзүнүн дайындаган жана малды кесүүгө кошуп бергенде койчу же уйчу башкарбайт да малдын ээсин. Kim koş berse oşol ösü közömölde yalat oşol malçını koyçunu. Men tölögön akçaga kançalık menim malımdı karap erdin dep. Oşondo ele ar bir tek kiştegi biylikti o el şaylooçular közömöldögöngö ukugu erkindigi bolush kerek. Oşonu kayırıp erişibiz kerek elge. Egerde niyetibiz elin aslında ak bolso. Bugünkü günde el ançalık közömölde yalbay turat. Sizin bilgen жоңуздан ар кыл ойлор, аны менен жанаша суроолор да пайда болот. Эң баягы ысыгына башласак, бир жагынан акыркы айткан ойлоруңуздан эл көзөмөлдөшү керек, сиз айткан баягы коомдук байлантылар бул ошол жергиликтүү башкарууга келип ата калат, анан парламентаризм деп жогорку градациясына чейин алып чыгып атасыз. А бирок эл бизде баягындай көзөмөлдөө деген түшүнүктүн өзү бир мындай порицание же болбосо өзүн өзүн жемелөөгө келип такалып калгандай сезим калтырат жеке менде. Эмнеге дегенде сенден сени башкарган же болбосо кайсы бир имараттын ичинде отурган сенден топтолгон жана кошуланган топтолгон акчаны бөлүштүрүүчүгө болгон бир мындай ыйба баштан ылдыйдан өйдөй кароо деген дегендер кайдан чыгып атат ага? Жакшы эле айтып атасыз, жакшы эле көңүл уратасыз. Анткени маселе ошондо да биз ошол эле Сталин репрессиясынан кийин бийликтин көзөмөлүндө багынып көнүп калганбыз. Биз кимге тапшырсак жумушубузду ошондон сапаттуу тейлөө кызматын же товарын алып анан ошого көзөмөлдөгө кылганга үйрөнө элекпиз. Дале үйрөнүп келатабыз кичинеден. Маселе ошол пролетариат диктатурасы орнолгондон башталган. Биз эгерде автобуска отурсак ал кезде автобустагы кондуктор биздин акчабызды чогултуп анан бизди кадимкидей жана түрмөдөгү көзөмөлдөөчүлөр көзөмөлдөгөндөй бизди урушуп, кагып, килдеп ошол кондуктор бизди башкарчу. Дүкөнгө барсак, биз акчабызды берип сатып алабыз деп атсак, ошол жерде кассир бизди тилдеп, сөгүп, тизгиндеп, тизип, ордубузга коюп бизди сөккүлөчү. Конкуренттик шартта элге бийлик таандык болгон шартта ким төлөсө ар бир жаран, ким төлөсө ошол төлөгөн акысына сапаттуу товарды, сапаттуу тейлөө кызматты керек болсо мамлекеттин да кызматын төлөп берген салыгынын ордуна мамлекеттин дагы кызматын сапаттуу болушуна, керектүү, пайдалуу болушуна көзөмөл кылат. Ошентип көзөмөл деген сөздү абдан сизге да ыраазычылыгым бар. Көзөмөл деген сөз кимди ким көзөмөлдөйт? Же жаран эл кимге бийликти тапшырса, ошону көзөмөлдөй алабы? Бул эркиндик, бул эгемендүүлүк, бул демократия, бул парламентаризм. Же болбосо бийликти колуна алып алгандар ар кандай жол менен алар анан кол астындагы элди көзөмөлдөп атам десе атып, камайым десе камап, жумшайым десе жумшап, чөгөлөтөм десе чөгөлөтөп, ошентип чектеп туруп калабы. Маселе ошондо. Жакшы маселелердин кыйрына жетип отурабыз. Бийлик кимде? Бийлик кимдики? Ким кимди көзөмөлдөйт? Жана башка ушул темаларда биз дагы азыр маегибизди улантабыз. Азыр болсо биздин билесиз бага мына Эрик Абдыкылыков деген абдан зейиндүү жигит бар мына кыргыз коомчулугунда. Ал жана анын жигиттери десек болот, анын тайпасы Бишкек шаарынын тарыхы тууралуу бир өтө көзгө да көрүнүктүү, анан ичи дагы сыйымдуулугу кенен болгон жакшынакай долбоор даярдаган Бишкек тарыхы жөнүндө долбоорунун үзүндүсүн биргеликте көрөлү. Андан соң Эмил агай менен болгон маекти улантабыз.
Birinci poest Pişpeke 1924 yılı kelgen. Alanda jönü köy jığa çayanча bolgon. 38-nji жылы гана станциянын курулушу аяктаган. Бул жерге Чуйковдун чакыруусу боюнча сүрөтчү Игнатьев менен бирге келген венгер скульптору Ласло Мизарош бул станцияны колонкалар, декоративдик жайлар, сүрөт жана геральдика менен кооздошкон. Пишбекте темир жол станциясынын аянты жана Дзержинский көчөсү биринчилерден болуп асфальт менен төшөлүштү. 100'den aşuğun orta kılımdağı şaarlar jana kalıktuğu konuştar tarıkçılar tarafından Çüyörönü'nün aymağında kattalgan. Alardın 4'ü Bişkek şaarında jaygaşkan. 6'ncı kılımdan beri bayırkı tarıkçılar aytıp kele çatkan Tavuşmaktuğ Juli menen baylanışta boluşkan eken. Шаардыктар шаарды Фрунзе Град деп атоону өтүнүшкөнү менен ал жөнөкөй ат менен Фрунзе аталышын алган. Кийинчерээк Молдованын тилинен которгондо Фрунзе жашыл дегенди билдирет. Фрунзенин атасы молдован болгон экен. Бул эпитет жашыл шаарга жакшы жарашкан. Бул үйдө мамлекеттик ишмер, Кыргыз Республикасынын баатыры, Кыргызстан партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы Исхак Разаков жашачу. Анын атын мамлекеттик техникалык университет алган. Үй музейдин эмеликтери жана ички жасалгалары керемет жолу менен сакталып калган. Ар бир адам улуу адамдын жана өткөн доордун атмосферасына сүңгүп кире алат. Исхак Разаков улуу мамлекеттик ишмер болгону менен абдан боорукер адам болгон. Балдар үйүнүн тарбиялануучусу катары ал жетим балдарга чоң көңүл бурган. Ар бир жаңы жылдын алдында ушул бөлмөнүн так ортосуна чоң балаты орнотулган. Өлкөдө биринчи адам болсо дагы, түнкүсүн ал өз колу менен кутучаларды чаптап, аларга кызыктуу чиймилерди тартып, таттуулар менен толтурган. Эртеси аларды бактылуу балдарга тапшырчу экен. Чындыгында ушул сүрөттө ушул эртең мененки күндөрдүн бирин көрө аласыз. Советтик Фрунзенин өнүгүшүнө сокку чындыгында Исхак Разаковдун аркасында болду. 1945 жылы Сталин менен жеке жолугушуунан кийин ал Кыргыз ССР'нин министрлер кеңешинин төрагалыгына сунушталып бектилген. Ал эми 5 жылдан кийин ал биринчи катчы иш жүзүндө өлкө башчысы болуп калат. Дал ушул үйдө ал 11 жыл жашаган. Биз болсо өзүбүздүн эфирибизди улантууда бизге келген коногубуз Эмиль Имиталиев менен бийлик кимдики, бийлик кимге таандык, парламентаризм жана демократия жана ушул темалардын айланасында ой жүгүртүүлөрүбүздү улантып жаткан учурубуз. Ага, айтсаңыз, сиз жогоруда айтып кеттиңиз, мына ушу эл бийликте көзөмөлдөсө, бийлик элде болсо дегенди айтып атасыз да, анан ушул мен билген формулировкадан бийлик элдик деген сөз бул демократия деп туюнтмасын билем. Ооба. Ал көп процедуралардан турат, ооба. Ооба. Жалпылап. Анан ушул демократия үчүн сиз көп ушул коомдук жайларда кайсы бир жерлерде демократия үчүн күрөшкөн, аягында утат деп айтып жүрөсүз да? Ооба. Эмненин аягында жана эмне үчүн утат? Бул адамзат өнүгүп келе жатат. Илгертеден жапайы жашаган эл акыры айлана чөйрөсүндөгү жаныбарларга караганда акылмандуулугу жана күчү эмнеде? Маалыматты сактап, маалыматты колдонуп, маалыматтын пайдасын көргөндө. Ошонун аркасынан адамдардын саны баары бир бардык башка жандуулардан артыкчылык ээлеп, жердин үстүндөгү ээси бул адамдар. Азыр мына вирус менен күрөшүп атабыз. Вируска утулабызбы же утуп чыгабызбы? Мен ишенем, адамдар утуп чыгат вирусту деле. Эми ошол маалыматтын негизинде
teris jana oñ tajribany top-top eki adamdın biri-biri menen karım-katnaşı jana köpçülük adamdardın ortosundagı karım-katnaşının soğuştan arılıp konflikten, uruşuudan, kandaydır bir teris mamileden arılıp, savurduğuluk ornotup, biri-birin düşünüp, biri-birin sıylap, urmattap, biri-birin korgoo hareketinde önügüp kelatıp, akırı kelip, bugünkü köveygönü üstün, adamzattın köveygönü üstün sebebi, oşol biri-birin biri-birine kılgan ters mamilesinin azayıp jana oñ mamilesinin negizindegi ornotulgan erejelerdin sabırdulukdun kızmattaşuunun negizinde de. 20-nçı kılımdın başında çoŋ soğuş bolgon. Tüşünböstük. Başkaça jaşagan adamdar, özgöçö oylorgo ee bolgon adamdar öz törünün ayırmalangan mamleketterin kuru alıp anan soğuşka malınıştı. Ошондон кийин бириккен уюмдар улуттар уюму бириккен улуттар уюму түзүлгөн. 40-40-чы жылдардын аягында ошол мезгилде бүт дүйнөдөгү болгон өлкөлөр бир келишимге келишкен. Биз адамдын өмүрүн эң бийик артыкчылык жана баалуулук деп эсептейбиз мындан ары деп. Ага кимдер каршы болгон? Ошол талкуу болуп атканда, ошол келишимге кол коюп атканда диктаторлук, авторитарлык режимдер толук макул болгусу келген эмес. Ар бир беренесине. Анын арасында СССР'да толук каршы макул боло албай атты. Анткени СССР'де адамдар миң деген санда эмес, миллиондогон санда өлтүрүлүп аткан мезгил болчу. Ошол өлтүрүү кайсы бир идеологиянын максатында өлтүрүү 53-чү жылга чейин көбөйүп келип туруп, анан 53-чү жылы Сталин өлгөндө гана токтогон. Бирок башка өлкөлөр баары бир ошол келишимге кол койдурушту СССРди дагы. Акыры келип туруп адамзаттын мындан ары өмүр сүрүшү ушу адамдын өмүрүн эң бийик артыкчылык, эң бийик баалуулук катары көргөндө гана орной алат деп. Ошол баалуулукка кошулган өлкөлөрдүн саны көбөйүп келатат бүгүнкү күндө. Андан бери аз сандан көбөйүп тоталитарлык өлкөлөрдүн саны азайып, демократиялык өлкөлөрдүн саны көбөйгөн себеби, анткени ошол эле кайсы авторитарлык, тоталитарлык өлкө болбосун, баары бир ал жердеги жашаган адамдар сабырдуулукту тандап келатат. Адамдын өмүрүн коргогонго макул болуп, ошону коргогонго умтулуп ошонун аркасынан өздөрүнүн дагы анан өлкөсүнүн дагы эркиндигин, эгемендүүлүгүн коргогонго күрөшүп, анан утуп, анан ошол жерге демократия орнотуп, анан парламентаризм орнотуп, а парламентаризм деген ошол тең укукту жана ар бир эл жакшы көргөн, ар бир эл өзүнүн тилинде кандайдыр бир адилеттүүлүктү издейт, калыстыкты издейт. Ошол калыстык адилеттүүлүктү орнотуу эң бүгүнкү күндө жемиштүү эң ийгиликтүү жолу бул демократия процедуралары. А демократия бул ар бир адамдын көйгөйүн түшүнүү жана ар бир адамга керектүү эркиндикти берип, ошо эркиндигин аркасынан ошол ар бир адамдын добушун эсепке алуу жолу ошол демократия. Мындай жөнөкөй эле айтканда демократия бул ар бир адамдын добушун эске алуу. Ар бир адамдын көйгөйүн эске алуу, добушун эске алуу. Ар бир адам жөнүндө кам көрүү, алдоо менен эмес, ага өзүнүн өзүнө эркиндигин жана добушун кайрып берүү аркылуу. Ар бир адамдын көйгөйүн, камын көрүү. Мен билемдик кылып багындырып алуу эмес жаранды. Ар бир жаранга өзүнүн добушун кайрып бергенде, анан ошол добуштан эгерде көз каранды болсо бийлик. Мына ошол жерде накта ак ниет менен адамдын камын көрдүм деген жетекчилер деп таанысак болот. Эмиле кай, сиз айтып жаткан процесстерде процесстер бүгүнкү күндө дагы өзүнүн актуалдуулугун жоготпой, тескерисинче курч мүнөзгө чыгып атат.
Мына кечеки 4-5 октябрдан берки улан аткан бүгүнкү күнгө чейинки окуялар арт-арттан болуп, мындай кайсы жаңылыктын аркасынан, кайсы кабардын аркасынан өзөк улай турган болсо дагы мындай башыбыз чаташып турат. Бирок баардык коомдук талашуу, коомдук пикир бүгүн мына мамлекеттин баш мыйзамы, башкы коомдук келишим конституциянын негизинде болуп атат. Учурдагы бийликке келген саясий топ мына ошол конституция долбоорун элдин ортосуна чыгарды, айтты, талкуулагыла деди. Ой, биз талкууга дагы ачыкпыз. Бирок ушундай бир эреже менен кетсек, анан ошол баягы жаңы долбоор чыккан конституциянын эң бир мындай мени кызыктырган бир бөлүмү бул курултай институту. Анан бир учурда ойго келип кетет да. Жаңы сиз айткан парламентаризм. Эгер биздин кыргыздын баягы канында, тарыхый турган турпатында бар болсо, аны биз курултай деп буга чейин билип таанысак өзүбүздүн мындай генетикалык түрдө дейлчи мына таануу иретинде. Ошол жок нечти курултай деп атап коюу менен ушул маселе чечилип калчудай мага көрүнүп атат. Бүгүн болсо 2000 кишини өзүнчө чакыртып алып, айыл-айылдан жөнөтүп жылына бир жолугунун канчалык негиздүү кажети барбы? Же болбосо курултай чыныгы элдик бийликтин кыргыз түшүнүгүбү? Бүгүнкү мен дагы ошондой ой жүгүртчүмүн мурдале. Ушул жогорку кеңеш деген бул орус тилден совет доорундагы Верховный совет деп аталган парламент эмес, бирок жасалма көшөгө парламент өңдү, элди катыштыруу мындай жасалма манипулдоо жолу менен түзүлгөн ошол Верховный советти кыргызча жогорку кеңеш деп аталчубуз. Анан бүгүнкү күнгө чейин эле ошентип жогорку кеңеш деп аталып келатат. Мен оюмча ошол кезде бир ката кеткен окшойт. Ошол совет доорундагы аталган жогорку кеңешти өзгөртүп эле койсок болмок. Атын дагы, маңызын дагы. Маңызы дегенде бул эгерде курултай деп аталып калса, мүмкүн ошол элдин эски китептерден окуп эңсеген кандайдыр бир курултайдын элдин катышуусун билгизген бир институт, заманбап сөз менен институт деп атайбыз, бийлик бутагы деп атайлы. Ошо бийлик бутагы бүгүнкү күндө керектелген, күтүлгөн бийлик бутагы мурдакы эски китептерден таанылган курултай деген сөз менен биргелешип калса, мүмкүн бул маселе чечилмектир. Бирок көйгөй эмнеде? Көйгөй бул сүстө эмес, бул сөз жөн эле колдонуп манипулдоо шартында колдонулуп атат да, бурмалоого колдонулуп атат. Анда башка сөздү деле ойлоп чыгарышмак. Анткени бүгүнкү күндө кеп курултайда эмес, кеп курултайды ойлоп чыгарган күчтөр бул бүгүнкү күндө узурпацияга умтулган авторитарлык күчкө дагы бир камчыны колуна карматканга, дагы бир тискинди колуна карматканга аракет жасап атышат элди алдоо жолу менен. Курултай деген бул сөзсүз түрдө элдин добушун же элге көзөмөл кыла турган бир бийлик бутагы болуп келгидей эмес, жана элдин добушун эске ала турган бийлик бутагы болуп жана бийликтин тең салмактуулугун орното турган жана элдин көзөмөлдөө мүмкүнчүлүгүн кеңейте турган бийлик бутагы болуп келсе мен дагы кошулат элем. Бирок биздин окуган түшүнгөнүбүздүн баардыгында андай эмес экени көрүнө. Бул дагы деле болсо бийликтин кошумча камчысы, кошумча тискини, кошумча тушоосу. Ошол эле элди элдин көңүлүн алымыш болуп туруп, бирок акыры барып туруп, ошол эле элди тизгиндеп кое турган бийлик бутагы болуп калуу коркунучунда турабыз да. Ошондуктан мен курултай деген сөздү урматтагым келет жана курултай эгерде маселени ошону терең карашыбыз керек да. Азыр ийне жибине чейин териштиргенге убактыбыз жетишпей калышы мүмкүн. Эгерде дагы бир жолу, эгерде элдин добушун көбүрөөк эсепке ала турган жолун сунушташса жана элдин көзөмөлдөө аракетине бийлиги менен бөлүшүп берип атам деген ишендириле турган, далилдене турган илимдин негизинде далилдене турган бийлик бутагы курулса мен дагы кошулам. Жок, эгерде бүгүнкүдөй бул элге кайра
Tuşo, elge qayra tizgin, elge qayra kamçı qatarı, elde aldap turup bir kamçı qatarı koldonula turgan biylik butağı emes jasalma köşögö olup qalsa, anda men abdan karşımın. Siz hazırlayıp айтып кеттиңиз, ошол ошол сөздү, ошол түшүнүктөрдү иликтегенге убактыбыздар деп. Сиз азыр ошол биздин эфир убактысын айттыңызбы? Же болбосо мына долбоор чыкканына саналуу гана күндөр болду. Ал эми анын референдумга башкача деген жалпы элдик добушка коюла турганда 10 январ деп датасын белгилеп атышат да. Демек бул мөнөттөр өтө эле жешсиздей сезилип атат. Бир четинен ошол жаңы чыккан долбоорго кескин түрдө сын айткан топтордун бирикмесин көрүп аткандай болуп атам. Бирок ошол эле учурда ошол долбоорду элге, эл назарына алып чыккан, талкуулоого алып чыккан авторлор же бир кайсы топ дейли, чындыгында, чын дилинен ушул бийликте элдин катышуусу болсо, эл катышса деп мен негедир ошолордун чын пейилдүүлүгүнө ишенгендей болот. Ал башынан болуш керек да. Эгерде эл катышсын дешсе, анда ойу пайда болгон күндөн баштап элге ачык айтып, анан ар бир баштапкы тамгасын, ар бир үтүрүн, ар бир чектин, ар бир сөзүн эл менен кеңири жана элдин өкүлдөрү менен кеңири талкуулап макулдугун алышыбыз керек да. Ал эл аралык тажрыйба жана биздин мыйзамдарда деле анын бардыгы жазылган. Ал анын өзүнүн бүгүнкү күндөгү иштеп аткан мыйзамыбыздын негизинде анын бардыгы жазылган, кайсы убакыт мөөнөтүндө өткөрүлүш керек. Ал мындай 2-3-4 жума эмес, 10 чакты күн эмес, анын өзүнүн эрежеси бар. Маселенин бардыгы ошо элге ыйгарыла турган бийлик башынан эгерде ыйгарылбай, элге ишенич берилбей, анан элден жашыруун, анан тез арада сурушталып, анан тез арада бекитилип калса, бул башынан эле элдин пикирин эсепке алынбаган нерсе болуп калып атпайбы? Ошон үчүн бул элге кызмат кылат деген ишеничти туулдурмак түгүр, башынан эле элден жашыруун жана элге каршы жашыруун болгондон кийин элге каршы иш катары шек санатып атпайбы? Ошондуктан ишенич жок. Биз жогоруда сөздү кайрадан эле ушу демократиянын негизинде, демократия түшүнүгүнүн негизинде улантып турган болсок, сиздин пикириңизде демократия бул көпчүлүктүн жана азчылыктын баягындай ар бир жарандын. Ар бир жаранын көпчүлүк азчылык жок. Көпчүлүк бул коммунисттик режимде демократический централизм деп аталчы. Ал көпчүлүктү багындырып бийлик, анын көпчүлүктүн күчү менен башкача ойлонгон адамдарды, билимдүү адамдарды дагы басып алуу жолу болчу. Эгерде биз адамды урматтасак, ар бир адамды урматтасак, анда ар бир адамдын пикирин эске алыш керек. Анткени көрөгөч адамдар, билимдүү адамдар, алар көпчүлүк боло албайт. Алар эл арасынан чыгат, бирок эң билимдүүсү, эң билимдүүлөрү, элге керектүү, элди ойлогон адамдар, алар азчылык болуп калышы мүмкүн. Биринчиден. Экинчиден, эгерде ошол элдин арасында бою кичинекейлер, же бир колу жоктор, же бир кулагы укпагандар, бир көзү көрбөгөндөр, алар азчылык да, баары тең эле сокур болуп калбайт да. Алар азчылык болот. Бирок эгерде биз адамды ойлогон жамаат болсок, анда ар бир өнүсүн көйгөйүн эске алышыбыз керек да. Ар бир адамдын камын көрүшүбүз керек да. Анан алар азчылык деп четке кагып коюу, бул ошол тоталитарлык режимдердин турмушунда башыбыздан өткөн орун алган нерселер болгон да. Жок, биз эгерде сабырдуу эл болгубуз келет, биз ар бир адамды урматтайбыз, коргойбуз десек, анда ар бирөөнүн өзгөчөлүгүн эске алып туруп, анын да камын көрүшүбүз керек. Бул көпчүлүк азчылык тууралуу маселе болду. Ар бир адамдын, ар бир жаранды деп атасыз. Бул муну кантип техникалык негизде ишке ашырууну сурап эле коеюн. Механизмдер түшүнүктүү негизинен. А бирок мен ошо жаңы жазылган конституциянын эң негизги сөз башын, ана башын дейли, преамбуласынан же болбосо баштапкы баптарын бап деп бөлүнөт. Бап анан кийинки мазмуну. Бул жазылган проектте бул өлкөдө баарынан бийик баалуулук, баарына бирдей баалуулук бул укуктун үстөмдүүлүгү эмес,
улуттук каада салттын жана мына кыргыз тилинде которуп атам. Нарык насилдин үстөмдүүлүгү деп баягында укук деген сөз чийилип, анын ордуна дал ушундай фундаменталдуу жана бир карасаң мындай кыйыры жоктой, мындай конкреттүү түрдө бир формасы жоктой бир түшүнүктөр менен үстүнө отургузулуп турду. Ушуга берген бааңыз кандай? Укук деген сөз чийилип. Дүйнө жүзүндөгү эң көп аймакты басып багындырган таанылган диктатор бул Чыңгыз хан болгон. Чыңгыз хандын жетишкендиктеринин бири анын орноткон эрежелери жөнөкөй жана бардыгына бирдей болгон. Ошол эрежелер түшүнүктүү жана бардыгына бирдей жана сөзсүз аткарылгандыктан ошол эрежелер урматталып келген. Ясалар. Ал эрежелерди кыргыз мурда адат деп атачу. Салт адат салт бул адаттардын негизинен бир калыптанып кылымдан кылымга сакталып келаткандар салт деп аталып калат. Бирок негизинен адатка урматыбыз болгон. Бир кестеги эрежелер адат деп аталса, бүгүнкү күндө биз мыйзамды деле ошо мыйзам дебей адат деп атап койсок, мүмкүн бардыгыбыздын урматыбыз бирдей болот беле мыйзамга, билбейм, бирок ойлоно. Анткени эски китептерден окуп, биз дале адат деген сөздү колдонгубуз келет. Өзгөчө жер-жерлердеги адамдар адатка кандайдыр бир эңсөөсү бар да, макулдугу бар. Анткени эски китептерде адатка урматтоо сакталган. Эгерде жаңы китепти мыйзам жөнүндө окубаса, анда ошо адатка эле көбүрөөк урматын ыйгарат. Ким айтты эрежеге урматты, эрежеге катышуу жана эрежени ар бир жарандын, ар бир адамдын катышуусу менен урматтоо жана ошол эрежени улуу көрүү, урматтоо бул кыргыздын баалуулугу эмес деп ким айтат? Менин оюмча, эгерде биз ар бир эрежеге, эреже бул эскиче адат, бүгүнчө мыйзам, ар бир адамды катыштырсак, ар бир адамдын пикирин эске алсак, ар бир жарандын пикирин эске алып эреже кабыл алсак, анда ошол ар бир жаран, ар бир кыргызда жашаган адам, ар бир кыргыздын жараны ошол эрежени өзү коргоп берет. Ошондо ошол эрежеге урмат пайда болот. Сый урмат пайда болот. Ошол каада салтка айланат. Башка өнүккөн элкелер элдердей эле, Сингапур, Жапондой болуп эле, Жорман Американдай болуп. Эмнеге ал биздин баалуулугубуз боло албайт? Жок, эгерде биз ошол эрежеге катыштырбай, ар бир адамдын пикирин эске албай, ар бир адамдын катышуусун жана коргоосун четке кагып, анан бирок алдап кандайдыр бир абстрактуу эски сөздөр менен жаап көшөгөлөп, аны кайра алдап кеткибиз келсек, алдап кеткибиз келсек, анда эрежеден, анда мыйзамдан, анда укуктан баш тарта берели. Анда эл дагы бир жолу алданат, дагы бир жолу багындырылат. Менин тандоом ар бир жаранды, ар бир адамды, ар бир кыргыз кишини биз катыштырышыбыз керек. Пикирин эске алышыбыз керек. Ошондо ар бирөө коргоп берет ошол эрежени, урматтап берет. Баалуулук катары көрөт дагы, акыры ошол дагы, ошол нерсе, ошол маданият каада салтка заманбап бүгүнкү артыкчылык башкалардан бийик артыкчылыкта таанылган жана башкалар менен конкуренттүү салыштырмалуу артыкчылыгы бар каада салтка айланат. Калыптанат. Эреже калыптанат. Ошон үчүн Чыңгыз хан эң күчтүү диктаторлор болуп дале таанылып келатат. Күчүнүн сыйкырынын бирден бири эрежелери бардыгына таанылган, бирдей аткарылган жана сөзсүз түрдө эреженин урматына бардыгын көндүргөн. Эрежеге
elde katıştırış gerek, işendiriş gerek. Cana erece alardı, ar bir adamdır özünün özü korkuğu day dengelge biz işe, işendirip yetkizişiz gerek. Katışılısı arkılı. Bana oşunda, oşun ar bir üstün bağlılığı usta olup gelip, anan kalptanat kada salt katarı. Oşunda kada salt bizde başkalardan jakşı jağmenin ayırmalantıp, anan güç döndürün. Rahmat ağay. Rahmat, ушу менен маегибизди жыйынтыктайбыз. Сиз менен сүйлөшө турчу сөздөр дагы да абдан көп экенин билип турам, бирок бүгүнкүсү ушунчалык болду. Рахмат. Сизге рахмат. Эфирде Эмиль Муталиев болду. Маекти сиздер кайрадан кайтуулоо аркылуу мына ТВ1 Чекит КЖ Бишкек каналынан көрө аласыздар. Биз жогоруда Эмиль Муталиев агай менен биргеликте биз кимбиз жана эмнеге биз деген суроолордун айланасында мыйзам жана адат, мамлекет жана биздин тандаган жол, демократия бул элдин бийлиги деген темалардын айланасында бир аз ой жүгүрттүк. Ал эми алдыда биз эфирде уланталы, азыр бизде алдыда жарнамалык блок болсун, андан кийин сиздерди өтө кызыктуу мейман күтөт. Биз бүгүн тарыхчы, изилдөөчү, илери битикчи мырза менен маек курабыз. Geçtin gezekçisi Erkin Nurbayev. Geçtin gezekçisi men tüz baylanıştamın. Arvanızlar, dağbı çoğu kutman geçinizdir menen. Bizdin berüüzdün başkı önüktöşü İmarat Progress kuruluş kampanyası. Kampanya ülkedögü 24 yıldık tajribası bar İmarat Group kuruluş холдингине кирет. Азыр Имарат Прогресс курулуп жаткан Алтын Булак Лайф, Гранвиль, Астория үйлөрүн баарыбыздын жаңы жашоочулары болуш үчүн чакырат. Үйлүү болуңуздар, батырлуу болуңуздар. Аны менен катар жакшынакай белектердин ээси болууга да мүмкүнчүлүк бар. Септегенде 31 декабрга чейин алмалуу сезон акциясы улан жатат. Анда сиздер жаңы батир алуу менен iPhone 12 Pro, iPad Pro же MacBook белеке алыңыз. Кайсыл белекти алууну сиз өзүңүз тандайсыз. Бул ойнотуу эмес. Батир аласыз, батир аркасынан дароо жаңы технологиялардын жетишкендиктерин кошо ала жүрөсүз. Ал эми биз бүгүн кефирибизди улантып, мына 2-чи саатыбызга киргенде дагы бир мейманыбыз биздин маңдайыбызга келип жайгашты. Бул мейманыбыздын аты Элери Битикчи, философ, коомдук ишмер, кыргыз тарыхынын изилдөөчүсү. Таанышалы, кутман кечиңиз менен саламатсызбы? Арабаңыз. Элери, айтсаңыз, салт бул биздин ата-бабаларыбыздын жашап кетүүнүн жолдору. Мындайча айтканда, метод выживания биздин ата-бабаларыбыздын деген бир формулировкасы бар да. Сиз ошого кандай көз караштасыз? Ушул сөзгө, ушул формулировкага, ушул түшүндүрмөгө кошуласызбы? Негизи мурда салттын өзү сөзү, салттын сөзүнүн мааниси мыйзамга жакын болчу да. Анткени ошол эле бийлердин курултайы болобу же дагы бир курултайда ошо азыр шариат мисалы ар бир нерсени мындай ар бир нерсе үчүн эреже чыгарат го мисалы кандай үйлөнүш керек, кандай эметиш керек. Ошондой эле салттарды ушундай бийлердин курултайы болобу же дагы бир нерсе курултайлар болгондо ошо эреже катары киргизип, андан кийин салт болуп кетчи да. Ошондуктан мурданкы салт деген сөз эрежеге абдан жакын болчу да. Салт менен мыйзам бирдей эле болчу да. Ошондуктан азыр мисалы салттуу коом дегенде же биздин салттарыбыз дегенде ошол эле мыйзам, азыркы мыйзамды колдоп, азыркы мыйзам менен жашасак ошол кыргыздын салты болот да. Анткени ошол эле жогорку кеңеш бул азыркы курултай эле да, элдик курултай. Ошондуктан ошол жакта кабыл алынган мыйзамдар биздин салт катары деле караш керек да. Азыр эле ушул сөздү эмнеден баштап отурам, азыр эле сизге чейин дал ушул сиз отурган жерде дагы бир
изилдөөчү Эмил Металиев менен бир сатан ашык маектештик да. Анан ошол иши ошол эле мыйзамдар бул адат деп белгилеп кетти да. Эмне дегенде бул жөн эле кеп аталышта эмес. Бул кандай атаба суммасы өзгөрбөй коет, кайсы учурда деп атат. Кайсы учурда эгер ошол мыйзамдарды же башка чыкканда салт деп атасыз сиз адаттарда ошолорду ойлоп иштеп чыгууда элдин катышуусу жок болуп калса, жалпы калың элдин же болсо ар бир жарандын деп атат агай. Ар бир жарандын катышуусу, анын ой пикири мындай эске алынбай калса, ал мыйзам деп аталабы, салт деп аталабы, адат деп аталабы, анын ишке ашуусу жана коомго пайда алып келүүсү жок эсе деп айтып атат да. Сиз ошолго ойдун айланасында кандай пикир айта алат элеңиз? Албетте, коомчулукта ушундай салт болобу, мыйзам болобу же эреже деп коелучу ошону правила катары. Ошондойду кабыл алынганда көбүрөөк киши катышса, ошончолук адилеттүү болот да. Мисалы, буякта биз үчөөбүз, э? Үчөөбүздөн мен бирөө чыгып эле эми ушундай жашайбыз дегенде менин эле кызыкчылыгым болуп калат да. Силердин ой пикириңерди такыр укпай эле ушун азыр менимче болот дегенде бул адилеттүү эмес да. Үчөөбүз чогуу келип кичине баарлашып анан сүйлөшүп ар бир нерсени талкуулап ошондо үчөөбүз бир салт болобу, эреже болобу, мыйзам болобу ошону чыгарганда анда адилеттүү болот да. Көбүрөөк киши катышса ошончолук адилеттүү болот. Анткени мисалы бизде көп болсо 1-2% эле катышат ушу мыйзам чыгаруу болобу же эрежелер чыгаруу болобу. А ошол эле Германияны алып көрсөк 30-35% ошо калктын, граждандардын эмес, жарандардын эмес, калктын 30-35% ушундай эреже кылганга, мындай чыгарганга катышат экен. Ошондуктан мындай адилеттүү бир мамлекетке жол ача турган бир нерсе болуп атат да ошо. Сиз азыр Германияны эскертип кеттиңиз, 30-35% катышат деген сөзүңүз бул ошол коомдук келишим да, негизи жалпысынанчы коомдук келишим. Ошол коомдук келишимдин түзүлүшүнө катышат. Андан кийин дагы өтүп, анан жалпы элди добушка коюлганда ошол добуш берүүгө да катышат. Экөө эки башка процесс болот, туурабы? Жок, анткени ал жакта мисалы жергиликтүү өз алдынча башкаруу абдан күчтүү да. Ошол эле федералдык жерлер бар, андан кийин дагы бир, анан дагы даже кварталдар, квартальныйдын өзүнчө бир өз алдынча башкаруусу деле эрежелери бар да. Ошондуктан алар деле катышат да ушундай эмелерге. Анткени мындай федералдык бир мыйзам чыкса деле ал ошо жергиликтүү мыйзамдардын эмесинде эле кабыл эске салат да. Башкача мыйзам чыгарылбайт да. Ошондуктан ошондой чоң колтойгон Германия болсо деле кичинекей бир федералдык жер болсо федеральный зимде ошонун деле эмесин эске салып ошондой федералдык бир мыйзам кабыл алат да. Башкача иштебейт аяктачы. Бизде болсо тилекке каршы элдин пикири такыр эске алынбай мыйзамдар чыкса деле ал мыйзамдар эмне үчүн мыйзамдар иштейт? Эң биринчиси ошо чыгарган кишилер ошо мыйзамды аткарышы керек да. Бизде болсо мыйзамды чыгарат, ошо мыйзамды эл үчүн чыгарат, өздөрү бийликтеги жүргөн кишилер ал мыйзамды аткарбайт. Эмне үчүн дин абдан жайылып кетти? Анткени динде дин кантип башталган? Динде ошол эле пайгамбарлар биринчиден мыйзамды, мына Кудайдан мыйзам келди, алар биринчиден сактап үлгү болуп берип анан жайылткан да. Мыйзам деле ушинтип жайылат да. Эң биринчиден ошо элита болобу, чимкириктер болобу, эң биринчиден кабыл алган мыйзамды өздөрү кабыл алып анан ошону аткарса ошондо мыйзам иштейт да, өйдө жоктон башталат да.
Аз биз дагы талкулайбыз. Ошол талкууга катышууну сиздер дагы чакырам. Сиздер дегенде ошол жанакы мыйзамдарды, салттарды, адаттарды талкулоодо коомчулук эл катышса деп атпайбыз. Биз да ошого чакырабыз. Сиздер азыр бизди кимде ким көрүп аткан болсо, суроолоруңуздарды WhatsApp же болбосо Telegram мессенжерлеринде салсаңыздар болот. Биздин түз эфирдеги иштеп чыккан номерлерибиз 0708 996 жана 996. Элери мырза, азыркы учурда мен баягы учурда коомдук кызуу талкууда болуп жаткан мамлекеттин баш мыйзамы конституция жана ага жазылган жаңы долбоордун айланасында болуп атат. Буга чейин келген коноктон дагы сурагам, сизден дагы сураганга туура келип жатат, себеби сиз тарыхтын изилдөөчүсүз. Дал ошол мыйзамдын башкы ана башында десек, бул мамлекетте дейт, Кыргызстанда эми укук үстөмдүүлүк эмес, нарк-насил, улуттук, мен жаңылышпасам, улуттук, нарк-насил жана улуттук кабыл алынган, ошол улуттук баалуулуктар эми үстөмдүк кылат деп жазылып турат. Ал жакта укук деген сөз дээрлик чийилген. Көп окуган адамдар үчүн биз баягы китеп окуган сыяктуу эле окуу деген болсок, бул мааниси жоктой сезилет. Бирок бул баш мыйзам, башкача айтканда баш чырак, башкы маяк, жол көрсөтө турчу мыйзам болгондуктан конституция. Ушул өзгөртүүгө ушул өзгөртүүлөр менен тааныштыңызбы? Таанышсаңыз, ушул укуктун ордуна мына ушундай бир чети өтө адамдын же болсо бир улуттун, бир элдин духун, рухун көтөрө турчу түшүнүктөр киргизилген. Бир жагынан карасак, ошол түшүнүктөрдүн кыйыры жоктой, бир мындай эсеп кысабы, так бир аныктамасы жоктой сезилип атат. Бул менин баамымда. Эгер андай келгүчүлөр андай эмес болсо, мен сизден кечирим сурайм. Анан ушул суроону сизге узаткым келип атат. Эң биринчиден ушунчалык кыргыз элинин ушинтип маданиятын, тарыхын эске алып баш мыйзам жаза турган бир киши болсо, эң биринчиден 2000-лик тарыхыбыз бар деп коёлу, э? Ошондо азыркы салттар, азыркы эрежелер 19-чу кылымдын аягында жазылган, да? Алар ошо бийлердин кызыкчылыгына жазылган. Анткени ошо бийлер чогулуп эле курултайды, уюштуруп эле эрежелерди шатыратып жаза берген. Ошол эле бир ак сөөктүү бир адамды өлтүрсө куну мынча болот, жөнөкөй кишини өлтүрсө куну мындай төмөнүрөөк болот да. Ошондо эле көрүнүп турат да, кишилердин укуктарын мындай теңдик эместиги көрүнүп эле турат да. Башка нерселерден деле тапса болот, мисалы калың төлөмөй же тиги ала качуу болуп кеткенде кандай тиги айыптар болгонун, ак сөөктөрдүн айыптары анан жөнөкөй кишилердин айыптары айырмачылык абдан чоң болчу да. Анан ошондо кайсы салт, кайсы тиги кыргыздардын баалуулуктарын ошо конституцияга киргизебиз деп атат. Ошо 19-чу кылымдагы аягындагы ошо салттарды, ошол анда ошо жөнөкөй карапайым адам менен тиги бийликте жүргөн адамдардын ошо атайын мурда биз мына караңгы феодалдык бир режим катары ошондой режимди киргизебиз деп атабыз. Анткени буга чейинки мына биз улуу дөөлөт болгон кездеги мыйзамдарды карап көрсөк такыр башкача да, аяктачы. Же кайсы ошо салттын кайсысын алабыз деп атат. Биз исламга кирип кеткен салттарды алабыз деп атабы, же тиги исламга чейинки салттарды алабыз деген суроолор көп болуп атат да. Ошондуктан биз баарыбыз билебиз, бул конституцияны кимдин заказы, Садыр Алабовдун заказы менен жазылып атат. Ошол эле Word'тун тиякта көрүнүп калды, канча саатта жазылган, 10 саатта оңдоп тур ошо файлды. Көрүнүп турат, 13-дөн 14-го чейин, ноябрга чейин 10 сааттын ичинде правки в течение 10 часов столько-то минут деп жазылып турат орусчасы ошо Зулпушевдин файлында. Бир киши келип мына ушу Бакиевдин юристи болуп кайта эле кошоматчылыкты жазап атат. Кайта эле мен айтып коеюн дароо эле ушу телекөрүүчүлүбүздүн арасында балким Садырдын жактоочусу бар болот, же
Садырдынга каршы чыккандары же биякта садырдын маселеси эмес да садыр бул жалпы кыргыз элибиздин маселеси болуп атат. А бул жактан дароо ошентип жазып алып кайтып 10-чу жолу кишилер келип атат, кайта өз бийлигин күчөтүш үчүн баш мыйзамды өзгөртүп атат да. Ошо бизге түшүнүксүз болуп атат, анткени Садыр түрмөдө жүргөндө биз деле чыкканбыз ага каршы, мына бийликке каршы мына чыгаргыла чыгаргыла деп анан абдан капаланып атам да азырчы. Ошентип түрмөдөн сууруп чыгарып алсак өз эл үчүн камчы даярдап атканы абдан өкүнүчтүү болот да магачы. Ушуну жарнамадан кийин талкуулап алайыкпа? Азыр жарнамалык блок болсун. Бул ТВ1 Чекит KG Бишкек каналы биздин канал дейли. Жалпы медиа уюм болгондуктан нейтралдуулук позициясын сактайт. Жалпы келген конокторго өзүнүн оюн пикирин билдирүүдө, бирок жалпы мындай аянтчасын даярдап беребиз. Бизде алдыда жарнама, дагы бир жолу эсерге салып өтсөм, биздин башкы досубуз, биздин өнөктөшүбүз бул Имарат Прогресс курулуш компаниясы. Өлкөдөгү 24 жылдык тажрыйбасы бар. Азыр Бишкек шаарында көз жоосун алган керемет имараттарды курууда. Ал менен бирликте сиздер Имарат Прогресс курулуш компаниясынан бир үй батир ала турган болсоңуздар, анда дароо 31 декабрга чейин алмалуу сезон акциясына катышкан болосуз. iPod Pro, MacBook же болбосо iPhone 12 сериясын беле катары аласыз. Азыр бизде жарнамалык блок болсун, андан соң биз тарых жөнүндө, Кыргызстан жөнүндө, башкы мыйзам жөнүндө биздин учур чагыбыз, өтмүшүбүз жана келечек тууралуу илери битикчи менен сүйлөшөбүз. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Аптанын жума күнү, жума кечи улануткан кези, сиздер билгендей, мына кечи жакында биз өзүбүздүн тай-тайлап биринчи кадамдарыбызды шилтеп жатабыз. Өзүбүздүн дегенде бул ТВ1 Чекит KG каналы буга дейли орус тилдүү контент жаратып келсе, мындан ары кыргыз тилинде эфирлерин улантып, Бишкек каналы деп аталабыз. Сиздер азыр бизди бардык дегенде YouTube, Одноклассники жана Facebook социалдык жүйөлөрүндө түз эфир аркылуу көрүп жатасыздар. Ал эми бир аздан кийин сиздер дал ушул көрсөтүүнүн кайталоосун Бишкек каналында бардык мамлекеттик сеткада көрө аласыздар. Биз болсо эфирибизди улантабыз. Дагы бир жолу эсиңизге салып кетсем, бүгүнкү жалпы темабыз Кыргызстандын жолу деп аталат. Мына ушул чоң темада өзүнүн оюн билдирүүнө келген элери битикчи, философ, коомдук ишмер жана кыргыз тарыхынын изилдөөчүсү. Дагы бир жолу кутман кеч, элери мырза, айтып өтсөңүз, мына тарыхтын түшүндүрмөсүн, аныктамасын берип атканда көптөгөн окумуштуулар, философтор, филологтор, тарыхчылар, коомдук ишмер жылдар бою ар кандай түшүндүрмө, аныктама бергилген. Алардын баягы көп бирикмеси буга келип такалат: тарых бул мугалим дейт дагы, анан үтүр коюп же болбосо чекит коюп, жок, тарых бул насаатчы деп айтышат да. Ушул эки түшүнүктүн кайсынысына сиз жакыныраксыз? Менимче чын эле азыр кандай десем, тарыхтан албетте сабак алыш керек. Бирок биздин мугалими болобу же насаатчысы болобу, тарыхтан азыр биз чын эле мындай куруу намыстанып, сыймыктанып атабыз да. Бирок сабак алуу болбой жатат, анткени жаңы эле президентти кетирип, кайта президент конституция кабыл алабыз деп жүрөбүз да. Анан ошондо ойлонуп каласың да, тарыхтан сабак алдыкпы же тарых насаатчы болуп атабы бизге? Ошондуктан биз мына ушундай эсимде дегенде проектибиз бар, ушундай маңкурт болбой, кичине тарыхыбыздан сабак алып, кичине мейли эме тиги кылымдар өткөн тарыхыбызды эмес, мына азыркы жаңы эле өтүп кеткен, бир ай болобу, эки ай болобу, ошону эске салып, кичине ойлонуп, ой жүгүртүп, ошону талкуулап, кичине ошондой болсо жакшы болмок дейм да. Анткени
Mankurt дегенде, ошо Mankurt деген абдан чын эле экен. Азыр эми түшүнүп атабыз да ошо маанисинчи Mankurt дегенде дароо эле унутуп калабы же эмне же Mankurt деген ушу кожоюну эмне айтса ошону аткарабы деген сөз абдан маанилүү болот экен, анткени Mankurt'tun эң биринчисин эс тутумун алып койбодум. Эң биринчиси бул эс тутум. Ошо эс тутумун бизде кантип алып коюп атат? Бизде ошол ширини кийгизбей жөнөл эле аа биз улук элбиз. Биздин салттарыбыз укмуш. Биз дүйнөнү дүңгүрөткөн элбиз. Жана башка деген сөз да. Ошол эле 5-октябрга экөөбүз катышпадык, ошондо биз мен тигип баратсак, эй, жигиттер качпагыла. Бүгүн ак үйдү алыш керек, анан дүйнөнүн баары вах деп калсын деген сөз. Бул эмне? Бул куру намыс да. Жөнөл эле мындай жок нерседен сыймыктануу бул абдан өкүнүчтүү болуп атат, анткени ошол эле согуш, экинчи дүйнөлүк согуш болобу же Баткен окуясы же Ооган согушу ошо менен сыймыктанбай, оо кандай биз баатыр калк экенбиз. Кичине сабак алсак жакшы болмок да. Ошол эле Советтер Союзунан кандай сабак алмакпыз? Мындай карап калсак же репрессия могу ата бийиктеги турган мазардын кандай сабак алыш керек? Эң биринчиси ошол эле кыргыз салтына таянсак, эч качан мындай жарандык жана аскердик бийлик бир колдо топтолгон жок да. Аскердин өзүнчө ханы болчу, бул жакта өзүнчө ханы болчу. Ошондо деле бир колго аскердик бийлик берилчү эмес да. Анткени биякта ар бир уруунун, ар бир уруктун өзүнчө бир аскери күчтөрү бар. Алардын да жетекчиси бар тигинде. Анан азыркы эми азыркы убакытка келсек, эң биринчи демократиянын негизги принциби күч органдары бир колго берилбейт дегенди баягыда окуп, анан кыргыздар деле ушундай бар болчу турбайбы деп ошого таң калдым да менчи. А бизде болсо дайыма ошо күч органы дайыма бир колго берилип, канчалык парламентский президентский система курабыз десек деле күч органы бир колдо топтолуп калган үчүн президент тарабы жеңип кетип атпайбы? Бизде эң биринчиси мисалы люстрация дегенде ошол эле тарыхтан сабак алып ушу чекисттерди, КГБлерди такыр эле жоюп салсак жакшы болмок деп эсептеймин, анткени ошол эле чыгыш Европада люстрациядан өткөн алар. Бирок ошо КГБлерди тийбей коюптур, күч органдарды тийбей, аларды люстрациядан өткөзбөй, жөнөл эле партийный органдарды люстрация кылып салып, азыркы айтта ошо авторитардык режимдер күчтөнүп калыптанышы үчүн ошо күч органдары абдан маанилүү бир роль ойноп атат. Ошол эле Венгрия болобу, Польша болобу, Болгария, Румыния болобу, кайта эле ошо именно ошо спецслужбалар, КГБлерди тийбей коюш үчүн кайта ошо бийлик күчтөнөт. 5-октябрь болобу, 7-апрель болобу, Койташ окуясы болобу, милиция турат, жанында гражданка менен тигилер жүгүрүп жүрөт, КГБлер. Кызматкерлер. Вперед, вперед, вперед деп атып, мына вперёдко чейин жеткизди да. Азыр биз кааласак да, каалабасак да, мына жалпы тарых жөнүндө же болбосо кайсы бир деңгээлде философиялык ой жүгүртүүлөрдү каалабайт окшойбуз, себеп дегенде Кыргызстанда кырдаал чындап эле. Жок, бул тарыхый деле нерсе, анткени кайталанып аткан, кайта эле, кайта эле. Кайта эле калта бул тиги эме сансара тегереги деп коебу эме. Ошондон чыга албай атабыз да. Кайта-кайта эле, кайта-кайта эле ошого бир эле, бир эле, бирдей эле каталарга келип атабыз, келип атабыз, келип атабыз. Анан мен түшүнбөйм башкача кандай. Сиз мен байкашымча мына азыркы болуп аткан конституциялык
kısa müddet olup kaldı tileke karşı. Bunda çok mıyzamdar uzak müddette çalpı çalpı terin katmarlardan katışısına boluş kerekle. Anan keskin sındoçular katarına giret otak şoysta. Hazır kabul otkan okuyalar. Sındoçumuz karşı. Karşılık. Keskin karşılık körsöt otas. Al emi oşo karşılık körsöt otkan uçurda sizler oşo baş mezan jazgan avtorlardan je bolbosa oşolardı koldop kuvattap atkan adamdardın sanın çında öyle biz göz jumalbayız. Abdan köp koldo bolup atat. Al jakta mınday tüşünüü kançalık mümkün? Siz tüşünüp hareket kılıp gördünüz mü? Arkı taraptağı, arkı üstögü taraptaştardın oy jügürtüsü emnenin negizinde bolup atat. Alar dile çin-çinde kelgende jönökö bir ümit menen jaşap atat da. Bul jönökö ümit ayırmasы жок. Kimin, emnen, kanday başkaruu, kanday forma, biz anı tüşünbeybiz. Bizge mına akıykattık tap kelgile degen dile suroo talap da. Çin-çinine kelgende kalın katmarlardan anı tüşünüüsünün dele kançalık kajeti var, sebeptiginde var bolsa adambız. Günümdük mına taŋ atkandan keçkeke çekti. Көр окат менен günümdük turmuş менен балдарыбызды багуу менен өзүбүздүн жаныбызды багуу менен алек биз да. Аркы тарапты кандай түшүнсөк болот? Түшүнүп көрдүңүзбү? Аркы тарапты мен айтып атпайм, мен деле ошолорго садыр түрмөдө отурган деле ошолор менен чогу мына садыр чыгарылсын, акыйкат орносун деле чогу чыгып жүргөнбүз. Алар менен деле сүйлөшүп жүргөнбүз. Алар деле мындай көбүнчө бул садыр жөнөлө мындай туусу болуп берген көбүнчө бул ушу элитага каршы чыкканда ушу турумга каршы чыкканда ушундай кандай айтсам ушундай акыйкатсыздык ушу бийликке каршы чыккан жөнөлө садыр туусу болуп бергенде ошондойчу мындай анти элита кыймылы Atı menen anti-elita kıymılı dep koyam da bul. Oşunday anti-elita kıymıldarı göğünçe populistik bolat eken da. Anti-establishment movement misalı 2008-nji jılkı krizisten keyin Avrupa'da dele oşunday anti-establishment movement çıkkanda kıymıldar oşu elitaga karşı, biylikke karşı anan oşondo göğünçe populistik lozung menen biylikke gelip kolunun eşteke gelgen jok da. Eşteke jönele ele biylikti top Kayt ele oşo birlikte jetip alıp ele kayta andan keyin ogo beter jaman bolup ketti de oşo ölkölörçü. Ошондуктан азыр кичине мен деле эмне менин деле денем бар, менин деле үй бүлөм, мен деле көр акат менен алышып жүрөм, бирок кичине ойлонуш керек да. Мына эмнеге келип баратат мына же биз ошо көр акат менен 5 президенттин адилетсиздигин байкабай калдыкпы? Акаев мына бар, Бакиев, Атамбаев, ким эле? Жээнбеков. Жээнбеков деле бар да. Орозо Отунбаев деле ошондой эле декреттер менен талкалап атпадыбы мыйзамдуу улустучу? Ошонун баарын көрбөй калдыкпы ошо көр акаттын аркасынан? Кайт эле супер президенттик бийлик орнотом деп атат, анан жыргатам деп атат. 30 жыл жашап көрбөдүк. Эмнесин жыргаттык? Системдүү өзгөрүү болуш керек да. Бир кишиге ишениш бул абдан кыйын да. Система деген эмне? Кишисиз иштеген система. Айырмасы жок болот. Садыр келеби, кадыр келеби, система иштеп турсун да. Ошол эле садырдын балким ниеттери жакшы, бирок жазаган иштери абдан жаман болуп атат да. Бул азыр менимче бул жөн эле ушу узурпация болот. Бийликтин узурпациясы болуп атат. Мурда деле ага ишенген жокмун мен. Ал садыр үчүн чыккан жокмун мен. Акыйкат үчүн чыктым. Ак үчүн чыктым. Мен ойлодум. Көп ойлоп атат. Мына киши караны көрүптүр. Эми ак менен караны түшүнүп калдыго деп ойлоп атат. Кээ бирөө мындай да. Ошол эле көр акат менен алектенип жүргөн кишилер ушу кыйноону тим эле кыйналып жүргөнүн ушу жашоо укмуш турмуш абдан оор тигиндей мындай ошону тим эле мындай бийиктикке коюп коет да өзүнүн кыйналганынчы ал деле жөнөк мен деле бирок
Мен деле ушу көрөк кат мен алышып жүрөм, бирок мен кыйналбайм да, анткени башыбызда да ушу. Сен өзүң ойлошуң керек да, же жашоодон рахаттанып жашайсың, же кыйналасың, сен да кыйналасың, айылың да кыйналат, балдарың да кыйналат. Анан ошондой баарыбыз кыйналып жүрүп, келиндерге деле айтып жүрөт мына чыда. Эс, мен сен менин көргөнүмдү көргөн жоксуң, бокту көргөн жоксуң. Ошо кыйно бизде мындай культ болуп калды да. Анан садыр ошол үчүн бийликке келип атат да, анткени абдан кыйналды да булчу, абдан көп нерселерди көрдү. Анан элдер деле ушундай, бизден көп нерсени көрдү. Бизден көрөк кыйналып тур балким. Көрөк кыйналып тур, ошол үчүн бул кишиден бирдеме чыгат го деп калды да. Эмне үчүн чыгыш керек? Кыйналса эле эмне үчүн бизде кыйно, бул кыйнодон өткөн киши мээси көбүрөөк болуп калабы же тажрыйбасы мамлекет башкаруудан көбүрөөк болуп калабы? Жок, андай бул жөн эле кыйналды, бүттү, көбүрөөк кыйналды бизденчи. Ошол эле. Анан ошондуктан ошо азыр садырга ишеними абдан көп, бирок садыр бул жөнөкөй эле пенде да. Жээде мен угуп калам. Садырды пайгамбар менен салыштырып кеткендери деле бар да, бирок бул жөнөкөй пенде. Бунун биринчи кадамдарын карасак туура эмес болуп калып атат. Сүйлөгөн сөздөрү бир нерсе болуп атат, анан кыйшык болуп чыгып атат. Анан дароо эле ушундай ак жол карадан башталмак беле. Ак жол бийлик топтодон башталмак беле. Ушунчалык садырды сүйсө, садыр деле элди сүйүш керек. Элди сүйгөн адам элге ишенет. Бийликти топтосоң, демек бул элге ишенбей, мен баарын кылып берем, мен баарын жыргатам деген сөз да. Балким ошол элге ишенбестик эмес, тескерисинче элдин ишенимин өзүмө артып алам деген сөз болушу ыктымал. Ал тарапты да ойлонуш керек. Андай элге бийлик берсин. Азыр биз ал тууралуу сүйлөшөбүз. Бул кызыктуу тема бизде жаралып атат. Мен арадан биздин каналдагы 14-чү эл аралык даректүү тасмалар бир дүйнө фестивалы уланып жатканын эсиңиздерге салып кетейин. Ар кайсы өлкөдөн жыл сайын Кыргызстанда ошол адам укуктары тууралуу темалардын айланасындагы ой жүгүртүүлөр кино тасма иретинде тартылып, чагылдырылат. Азыркы учурда 15 тасма катышып жаткан. Келиңиздер фестивалдын кыска анонсун көрөлү жана биздин каналдан дал ушул кино тасмалар көрүлүп, көрсөтүлүп турганын унутпаңыздар. Бардыгыбыз каалайбызбы, каалабайбызбы, чоң тарыхый процесстердин катышуучусу болуп, мына ушул башыбыздан 2020 жылды өткөрүп атабыз. Айрым бир мына байкы көчөгө чыксаң, тамашага дагы алып, мындай шакабада чейип калабыз ушул жыл.
kanday жылдардан болду, башыбыздан милет өткөрдүк. Кийин-кийин балким бир арадан дагы көп деген 10 жылдык өткөндө ошо жылдарда биз жашап өттүк элек деп кадимки мындай бир чети сыймыктанып калабызбы же балким өкүнүп калабызбы аны кайрадан эле ошол тарых кайрадан эле ошол келечек тастыктайт ал эми биз болсо азыркы болуп аткан коомдук процесстерди азыркы чоң талкууларды ар бир келген конок менен ар башка көз караштардын ар башка мындай чекиттерден карап отурабыз алардын катарында мына элери битикчи тарыхчы жана коомдук коомдук изилдөөчү десем жаңылышпайт болушум керек. Акыркы жолу биз мына сөзүбүздө сиз өзүңүз мына Садыр Жапаров тууралуу сөздү көп баштап калдыңыз. Ошону утурлай ак жана кара бийликти ак жол менен жолду өлкөнүн жолун ак жолго салып өнүгүү жолуна салам деген киши толугу менен элге ишенич керек эле деп атасыз, элдин ишенимин артыш керек эле дейсиз. Мен бул жактан сөзсүз түрдө мындай нейтралдуу позициядамын. Болгону көргөнүмдү билип бөлүшүүнү туура келип атам. Ошол кишинин айткан сөздөрүн байкасам, ушунчалык анын ак бейилдигин чын дилинен элине жерине күйүп, ушул кыйноолордун арты элиме барып түшпөсүн, чындап эле өнүгүү жолуна түшүп кетсек жакшы болот деп баягы жакшы илгери үмүт менен чыгып атат дагы. А бирок ошол ар бир кадам шилтегенинде бул жолго түшпөй калуунун тескерисинче артка кайтып кетүүнүн жолдору экенин жакшы аңдап билбейт абы же балким биздин коом дагы эле баягы бала кыялдык менен башкача айтканда мындай инфантилизм деп коет го ошо менен ошол ооруга чалдыккандайбызбы же чындап эле элдин үмүтү акталабы ушунусунда же балким сиз эле пессимисттик көз карашта болуп атасыз. Жок, албетте балким сиз билген тарых туура эмес чыгат. Элдин үмүтү абдан чоң, бирок кайта эле алданат деп эсептейм мен. Көрүнө эле турат азырынча. Анткени кеп бийликте эмес да, кеп мыйзамдуулукта да. Мыйзамдуулук орносо ошондо деле өнүгүү болот, ошондо деле бүт нерселер болот. Бирок бийликтин баарын топтоп алып, анан чечем масаланы дегенди укпадык. Масаланы чечем деп мына буга чейинки президент ар бир маселени чечип берем, ар бир маселенин жолун билем, мына түнчүндө ойготсоңор айтып берем деп деген кепти уккан жокпузбу? Ошондой кепти 13 жыл мурда эле ушунун баарын уктук. Мисалы балким тарыхчылардын трагедиясыбы же эмне, биз баарын эстеп калып атабызбы? Ошол эле Советтер Союзунда мына бүт бийликти диктатура пролетариата деп мына бактылуулукка ушундай темир кол менен адамзатты киргизебиз дегенди биз деле укканбыз да. Бүт бийликти сотторду бир колго эметип мына коммунизмге жеткизебиз деген сөздөрдү деле укканбыз да бизчи. Эң кызыгы азыр деле угуп келатабыз. Азыр деле угуп келатабыз жана мындай суроо талапты именно суроо талап дагы да көп биле атасызбы? Дагы көп. Ай бизге эмне дейсиңер, кайсы институттар жөнүндө айтып атасыңар? Бизди башыбыз оорубайт, бизди өнүктүрүп бергиле, биз өнүгүү жолуна түшүп кетели, бизге бир мындай жана ошол образга келип калат да дароо бир кол менен бир муштум менен бизди ириетке салып кыргыздын чанжыраган башын бириктирип тентип кеткен кыргызды ушул жерге алып келип анан өнүгүү жолуна салып койгула, өнүктүрүп койгула деген суроо талап да күч болуп атпайбы азырчы? Анан эмнеге ошол жанакы темир кол менен темирдей мыйзамдуулукту сактап туруп анан темирдей бир болоттой болгон жашоого алып кетебиз деген сиз ушул сөзгө кооптонуу менен айтып атасыз да? Эмне үчүн? Эң биринчиден тарых үчүн, анткени тарыхта ушундай үлгүлөр болду, маселелер болду. Ошондуктан кайта эле ошол жолго экинчи, үчүнчү, төртүнчү жолу кирип атканыбыз абдан жаман болуп атат. Анткени кандай десем, бул бийлик эле жөнүндө да, өнүгүү жөнүндө эмес да. Өнүгүү жолдорун шарттары бар, алардын өзүнчө бир эрежелери бар, алардын баары бийликтен эмес да. Бийликтен эмес. Мындай көп
нерсени ошо канчалык акылдуу болсо деле бир киши мейли чакан өлкө деп коёлу 6 миллиондук өлкө деп коёлу баары 6 миллионду башкара албайт да эң биринчиси. Экинчиси ушундай бизге өнүгүү эле керек башка эч нерсе менен ишим жок дегендердин жоопкерчилиги төмөн болуп атат да. Ошо жоопкерчилик деген бизге керек да. Мен мисалы жоопкерчиликтен коркпойм. Балким сиз да коркпойсуз ки жоопкерчиликтен. Мына эч кандай пайгамбар болобу же саясатчы болобу биз аны күтпөйбүз. Биз өзүбүз мына иштеп берип атабыз. Пандемия болсо ошого деле иштеп берип атабыз. Революция болсо катышып берип атабыз. Андай нерселерден коркпой эле өзүбүздүн ишибизди жасап атабыз. Андай эч кандай кыйынчылык жок. Мен деле жумуштан чыгып эле тияка барып демонстрацияга барып келип атам же жумуштан отпускага чыкканда тиги кызыл зонага кирип ошол жакта иштегенмин да. Ошон жөнөкөй эле нерселер бул. Эч кандай мындай жүк жок, мындай супермен болбош керек, мындай кыйынчылыктан эмтик жасабаш керек да. Андай мындай супер азыр садырды супермен катары эле көрүп калбадыбы мына баарын чечип берет депчи. Андай нерсе болбойт. Биз өзүбүз жоопкерчилик алмайынча өнүкпөйбүз деген сөз болуш керек. Бирок эмне үчүн андайга ишенбей атат? Бийликти эл сезе элек да, өзүнүн күчүн дагы эле сезе элек. Мен түшүнбөй атам. Пандемияда такыр мамлекетсиз эле иштеп бердик. Мамлекет кээде мешать этип койчу да. Мен өзүм көз менен көрдүм да ошонучу. Анан дагы эле эмне үчүн эл өзүнө ишенбей атат? Мен ошону түшүнбөй атам да. Канча 30 жыл мамлекетсиз, мамлекеттин жардамы менен мамлекет кайта тоскоолдуктар көбүрөөк болуп атат да мамлекеттин. Ошондо деле ушу мамлекетти жоготуп эле мындай мамлекеттүлүк башкача болуш керек го деген эмне үчүн дагы эле ойлор келбей атат деп ошого азырынча жооп ала албай атам да. Ушу жоопторду издеп атасыз. Жооптор менимче кандай десем биз деле өзүбүз үлгү болуш керек го анткени бир кандай десем ийгиликтүү үлгү биз үчүн жок болуп атат да. Мисалы ошол эле Европага жакын Украина болобу же Грузия болобу алар Европаны карап мындай өнүгүш керек го деп ошондо алар өнүгүп кетти, биз деле ушул жолун таап өнүгүп кетиш керек деп. А бизде жакын арабызда эч кандай үлгү жок. Казакстан болобу, Өзбекстан болобу алар авторитардык бийлик. Ошол үчүн балким Өзбекстандагы тиги Мирзиёев болобу же Каримов болобу алар мына темир жол өздөрү салып алды, скоростной поезд өздөрү киргизип алды, карыздарга эми бакыт баштады, бирок буга чейин карыздары жок болчу, өзүнчө өнүгүп атты тигиндей мындай деп. Балким ошондуктан мындай авторитардык режим бизге жакыныраак болуп атат, анткени ийгиликтүү ошол үлгүлөр менен курчалып калганбыз деп атасыз. Үлгүлөр менен курчалып өзгөчө Кытай. Өзгөчө Кытай. Ага, Кытай өзүнчө бир чоң океан, тарых жагынан дагы, демократиялык институттар жагынан коммунисттик жана башка. Бул өзүнчө бир чоң тема. Мен билем, сиз менен бул темаларда кенен чоңон сүйлөшө берсек дагы болчудай. Мен сизге азыр бир эле кыска суроо берейин. Анын жообу ооба же жок болсун. Сиз тарыхчысыз, тарыхты окугансыз, тарых жана жогоруда айтылгандай мугалим дагы, насаатчы дагы, жол чырак дагы болуп келет. Кыргызстанда баары жакшы болобу? Жакшы болот дегени эмнеси? Мисалы тарыхта жок, мага ооба же деген ооба же жок деген суроо кызыктап атат. Баары жакшы болобу бизде? Болот. Болот. Ортодон жооп болуп калды.
Рахмат сізге. Бұл тарихшы, қоғамдық ізілдеуші деп мен таныстырғым келіп тұрады. Қоғамдық ішмер елері бітікші болды. Чоң рахмат сізге. Дағы алдыда уақытыңыз, жақсы жолға тұрушы күндеріңіз дағы алдыда. Біз болса ұшы менен эфирімізді бүгінгі кешкі кезегімізді жиынтықты айлы рұқсатыңызды менен бүгінгі кешкі кезекте ТВ1 Чекит Кейджи Бишкек каналында мен Эркин Бектурбаев жана менин кесиптештерим болду. Биз алдыда дагы көп жолугабыз. Ушу менен иш апта күнүңүздөрүн аякташ менен куттуктайм. Сураныч, кимекенибизди, кайда баратканыбызды, эмненин себептен жана эмненин негизинде жашап, кандай баалуулуктар үчүн күрөшүп атканыбызды көбүрөөк эстеп туруңуздар деген бир мындай сиздерге болгон алкыш менен эфирибизди жыйынтыктайлы. Биздин эфирибиздин башкы өнөктөшү биздин Имарат Прогресс құрылыш компаниясы 31 декабрьга чейин алмалы сезон акциясына катышканга жетишиңиз. Анын катышы менен жаңа батир алып iPhone 12 Pro, iPod Pro же MacBook белекке алыңыздар. Ушу менен эфирде жыйынтыктайлы. Сак саламатта туруңуздар, аман болуңуздар, арыбаңыздар жана кемеңиздер.